Мына, 76га кеттим. Менин өзүмдөн бала жок, бирок төрт бала багып чоңойттум. Төртөө тең кемпирим өлгөндөн кийин көп жакшы карабай коюшту. Каралашып турат, келип сурап коюшат. Анан мындай оокат кылганга, жашаганга шарт түзбөй коюшту да. Анын баарын айта албайм. Эми деле жардам берип койсо, азыр деле сүйлөп турам, басып турам, иштеп турам. Эми деле ишим оңолуп кетет эле. Ошого көп жардам бербей коюшту. А дегенде беришкен. Андан кийин эле баары тең эле балалуу болдук дешип эле. Анан ошон үчүн мен арман кылып айтып атам да: Эгерде уулум болгондо, каттаганда, кан жолум кармагандай оң колум, сүйлөп турсам таңдайым, сүйүнүп кетсем маңдайым, көзүмдү ачып көрөрүм, оозумдун ачып өбөрүм, өтүп кетсем дүйнөдөн, эй, осуяттап мен ой көмөрүм. Ушул уулум болсо, ушинтет эле деп атам да. Эгерде уулум болгондо, ак шумкар кушун чуктамак, ак чатыр кирип уктамак, көк шумкар кушун чуктамак, көк чатыр кирип уктамак, кынына бычак бүлөмөк, кышында ушу түлөмөк, жанына бычак бүлөмөк, жайында эле кушу түлөмөк, ак адырмак бойлотмок, адырга тайган жойлотмок, көк адырмак бойлотмок, күнгөйгө тайган жойлотмок, карегер атка мингизип, кайырма калпак кийгизип, чыгарбайт белем жыйынга, мен кургур жет кылбай тай белем мурунга деп ырдаптыр илгеркисин аталар.